Ошондун түптөбөй туруп кол топтоого киришкен деген негизде жарыштан четтетилди. Ошентип президенттик шайлоого талапкерлердин саны суюлуп отуруп 18 калды. Эми 14 декабрга чейин борбордук шайлоо комиссиясы президенттикке талапкерлерге расмий түрдө күбөлүк бериши керек. Кыргызстан жаңырган жылдын башында өлкө башчысын тандайт. Шайлоонун ачык айкын өтүшүнө ар тараптан аракеттер болуп, аны менен бирге эле эл аралык байкоочуларды каттоо жүрүүдө. 2020 жылдын 12 декабрына карата БШК тарабынан дүйнөнүн 19 өлкөсүнүн төмөнкү 9 эл аралык уюмдун 78 эл аралык байкоочу аккредитациядан өттү. Шайлоого байкоо жүргүзүү бул демократиялык принциптерди коргоо сыяктуу функцияларды камтыган маанилүү жана абдан түйшүктүү иш. Эгерде байкоочу катары эл аралык уюмдар чакырылса, анда фальсификациялардын ыктымалдыгы бир кыйла азаят деген ишеним бар. Ошондой эле президенттик шайлоого көз салуу үчүн өлкөдөгү бейөкмөт уюмдар каттала алат. Байкоо жүргүзүүгө ниети бар уюм арыз жана мамлекеттик каттоодо тургандыгы тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсүн Бош райкомго жана аймактык шайлоо комиссиясына жиберүүгө тийиш. А также коомдук байкоочу каттоо үчүн арыз менен паспорттун көчүрмөсү жетиштүү. Байкоочу мамлекеттик жана муниципалдык кызматта болбошу керек. Азырынча 77 коммерциялык эмес уюмдан арыз түшүп, 4 уюмдан 12 коомдук байкоочу катталды. Буга кошумча аймактык шайлоо комиссияларына да шайлоого байкоо жүргүзүү үчүн арыздар кабыл алынууда. 15 декабрдан баштап үгүт иштери расмий башталганда мурдагыдай эле бардык талапкерлерге бирдей укуктар берилет. Алар өз программаларын мамлекеттик телеканалдар аркылуу жеке жана тобу менен бирге тааныштыра алышат. Маалымат каражаттары аркылуу программаларын жеткирүү, андан сырткары мезгилдүү басылмаларга чыгуу жана баягы таркатылуучу печатный продукцияларды чыгарып таркатуу жолу менен, андан сырткары интернет басылмалары аркылуу ушундай шайлоо алдындагы үгүт иштерин жүргүзгөнгө укуктуу. Ошондой эле борбордук шайлоо комиссиясында ыкчам жооп берүү боюнча координациялык топ ишке кирди. Анын курамында мамлекеттик каттоо кызматынын, БШКнын жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери иш алып барат. Алар жарандардан келген доо арыздарды карап, убагында ыкчам чара көрүп турушат. Бул информация о том, что биз ар бир кайрылууга тез арада жооп алып берип, же мыйзам бузуу болсо чара көрүүгө даярбыз. Мисалы, жакында эле бир талапкер азык-түлүк таратып жатыптыр деген маалымат түштү. Ал тууралуу дароо материалды укук коргоо органдарына өткөрүп бердик. Учурда териштирүү иштери жүрүүдө. Бизге интернет аркылуу кат түрүндө жана телефон аркылуу маалымат берсе болот. Октябрь айында өткөн шайлоого караганда алдыдагы мөөнөтсүз президенттик шайлоодо шайлоочулардын саны бир топ көп болушу мүмкүн. Анткени мамлекеттик каттоо кызматы тизген тизмеге ылайык дагы шайлоого катышууну каалаган жарандардын саны 21 000 адамга жакындаган. Ошондо борбордук шайлоо комиссиясынын сайтына кирип 29 декабрга чейин сиз өзүңдү шайлоочулардын тизмесинен такта деген шилтеме аркылуу бул жерден өзүңүздүн аты жөнүңүздү издейсиз. Эгерде сиздин аты жөнүңүз жок болуп калган күндө анда өзүңүз каалаган шайлоо тилкесине барып шайлоого катышуу тууралуу арызыңызды берүүгө укуктуусуз. Мындай аракеттер жарандардын шайлоого болгон активдүүлүгүн көтөрүүгө жана ар бир адамдын өз тандоосун убагында камсыз кылууга багытталган. Бул жолку шайлоодо Кыргызстан ичинде орун которуп добуш берүүгө бөгөт коюлган. Тагырагы форма 2 арыз аркылуу добуш берүү жокко чыккан. Мындай ыкманы өлкө сыртында жүргөн мекендештер гана колдоно алат. Посольствого барып, консулдук мекемеге барып, форма 2 деп айтылбайт. Шайлоо дарыгын өзгөртүү боюнча арыз менен кайрылууга укуктуу. Сиздин каттооңуз нарында болсо же кадам жайда болсо, өзүңүз биякта жашап атсаңыз борбордо же Ошто, анда сиз каттоо маалыматын өзгөртүшүңүз керек да. Чет өлкөдөгү кыргызстандыктардын укугун коргоо багытында дагы иштер аткарылып жатат. Буга чейинки президентти тандоодо башка мамлекеттерде 35 шайлоо тилкеси иштесе, бул жолу 28 өлкөдө 45 шайлоо тилкесин ачуу каралган. Анын 12 Россияда даярдалган. Эгер шайлоочунун тизмеси көбөйсө, Россиядагы доошкананын саны өсүшү ыктымал. На территории России Москвада эле 3 шайлоо тилкеси бар. Россиянын калган ири шаарларында бирден доошкана ачылган. Сыртта жашаган мекендештер тарабынан кайрылуулар көп болуп жатат. Шайлоочулардын саны көбөйсө, шайлоо участкалардын саны 14-15ке чейин жетиши мүмкүн. Ал боюнча Тышкы иштер министрлиги жана башка тиешелүү мекемелер иш алып барабыз. Ал эми өлкө ичинде 2475 шайлоо тилкеси ачылып, жарандар добуш бере алат. Президентти тандоо мөөнөтүнө мурда өтүп жаткандыгына байланыштуу шайлоо өткөрүү жол жобосу кыскартылган. Шайлоону өткөрүү үчүн акыркы тизме шайлоо күнүнө 5 календардык күн калганда, башкача айтканда 5-чи январдан кечиктирбей, ар бир шайлоо тилкеге акыркы тизмелерди жеткизебиз.
Шайлоо коронавирустун экинчи толкуну баш көтөргөн жана экономикалык оор шартка туш келүүдө. Сомдун долларга карата наркы түшүп өлкөдө азык-түлүк дээрлик жарым эсе кымбаттады. Бирок элдин шайлоо аркылуу жаңыланууга жана жаңы бийликке ишеничи чоң. Ошентсе дагы эксперттер шайлоо калыс жана таза өтпөсө толкундоолор тобокелчилиги чоң экендигин белгилеп жатышат. Ошентип Кыргызстандагы бул жолку кезектеги шайлоо жарыяны кыштын кыраан чилдесинде болгону турат. Бирок борбордук шайлоо комиссиясы жергиликтүү бийлик менен сүйлөшүп, биргелешип учурда ар бир шайлоо тилкесин жылуу карма боюнча даярдыктар көрүп жатат. Мисалы, биз турган Бишкек шаарындагы 28-чи мектепте жайланышкан 12-13 шайлоо тилкесинде турабыз. Бул жерде чындыгында жылуу, сырткы кийимчен жок эле жүрүүгө болот. Ошондой эле ар бир шайлоо тилкелеринде санитардык нормалардын бардыгы сакталат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24, Жумакайрык.